Урматтуу достор, силерге кайрылуу. Азыр телевидение бартам бир Назар Ньюс'та ушу чыгарып туруп бартам. Телевидениеге барбасам да болбойт атат. Көп баарына отказ берген. Барбайм деп элечи, Facebook'тан айтып турайын деп. Достор, ондай бир жакшы бир ой келип атат. Силер менен бөлүшүп коеюн, баар менен достор менен бөлүштүм. Максат Мамутканов, КГБшник бывший. Биз азыр доспуз, идеябыз туура келет, адамгерчилик касиеттер бар, туура келет экен да. Ал да саясатчы эмес, мен да саясатчы эмесмин. Бир досум айтат, бир брачка саясатчы бар айтат. Депутат болгон. Бул саясатты саясатчылар жазаш керек дейт. Мен айттым, саясатчылардын жазаганын 30 жылдан бери көрдүк дедим. Gördük, senin de gördük. Эми сага претензиям жок, бирок көрдүк саясатчылар эмнеге алып келди. Ошол эле Текебаев, ошол эле Акаев, ошол эле Отунбаев, ошол эле Бакиев, Акаев деген. Му Акаевди баарыңар аябай эме болуп кеттиңер да, ошо Акаев жөнүндө айтпайын дедим эле. Азыр бүт баары оюмду айтып берейинчи, достор. Бүт президентти Акаевден эле баштайлык. Акаев бүт коррупциянын баарын түп тамырын орнотуп кеткен киши. Ушундай, где мы? В жопе. Вот Акаев виноват. Потом Бакиев виноват. Потом Атамбаев виноват. А вот Тумбаеваны мен президент катары эсептебейм. Ал согуш болуп атканда президент болгон, еще бюллетенде президент болсун деген жери жок болчу. Согуш болуп атканда референдум өткөрүшкөн. Ошто согуш болуп атканда. Азыр мен бүт баарын жөнүндө айтып берейин. Угуп турула кыргыздар. Көп эле акылдуу боло бербей, ана кезигелдей бербей, кезигебиз баары менен. Азыр чоң казат деген Максат Мамутканов кыймылы бар экен, чоң казат. Чоң казаттын эмне койчу айланайын дедим. Эмне деген бул ат дедим, эмне деген ат? Экозона деп койбойлубу дедим мисалы. Десем жок, чоң казат деп кыймыл дейт. Эмнеге десем, ушундай кыргыздар дейт, 1000 жыл мурун шорду эл болгон дейт, азыркыдай бүт жерлерин талатып, дегентип ментип. Анан канча жылдары бизге бир Манас деген баатыр бир кыргызды туңгуктан алып чыксын деп Манасты Кудайдан сурап алышкан дейт кыргыздар. Анан Манас деп туулуп бүт чачыранды болгон, азыркындай болгон сволочский эмеге келдик. Акмакчылык бир заманга келдик. Андай болбойлук. Саясатчыларды артынан ээрчибей келечи. Мен Мадумаров деп жазып койсом, тим эле өлтүрдүңөр, тим элечи. Мен Мадумаров менен эч эмем жок. Мен жөн эле эметип койдум. Көрүп койдум. Мадумаров менен сонун эле сөзүп чыкканбыз. Ай, даже Мадумаровду деле эметпей эле болчу, анча күйүп ушпай эле болгочу. Мындай азыр чоң казат деген программа ачылып атат. Кыймыл Алмамбетин да таптык. Бүт настоящий кырк чороосун таптык, настоящий чубагын таптык, баарын таптык, Кудай буйрса. Манасты да таптык, азыр айталык Манасты ким экенин. Азыр достор, колдоп тургулачы силер. Азыр мисалы Максат Мамутканов, азыр эме Канат Хасанов үчөөбүз азыр жолугуп туруп, азыр Манастын ким экенин айталы деп атабыз. Ошону бизди колдоп тургула. Бүт Акаевинди айтабыз, Бакиевинди айтабыз, Атамбаевинди айтабыз. Мо Атамбаев жөнүндө да он 7 жыл шофёрго Кыргызстанды доверился шофёру своему, который бирде китеп окубаган. Анан бухайтетип жүрүп алган. Анан государственный кейипке келип калдык. Ошонусун эле айтам. Айтак, бул кишинин дагы сонун жерлери көп. Путинге айткан даже тең ата болуп сүйлөшүш керек деп бетине айткан. Анан көп чимкирик деп айткан. Мен Алмаз Шаршенович менен да кезиккем, сүйлөшкөм. Шашпай сүйлөшүп отурганбыз кабинетинде. Кошоматчыланбай эле айткам баарын. Мында жакшы жерлери көп. Муну деле просто урматтуу Сооронбай Шарипович
bir ырайымдуулук кылып, домашний арест кылып, жана өзү салып алган үйүнөн эле чыкпа деп коюш керек болчу. Ошол жакта эле жата бер деп коюш керек болчу. Давай, не букуй, эч ким келбесин деп койсо деле болмок. Мен мисалы эметкен жокмун. Достор, мындай биригелчи, Алмаз Шаршеновичке да враг эмеспиз, Текебаевка да, Мадумаровка да враг эмеспиз. Биз саясатчы эмеспиз да, эч кимге враг эмеспиз. Ким коррупционер болсо, ошого враг болуп, великий поход против коррупции. Кыргызча чоң казат, арабча джихад против коррупции. Туура эмес сөзбү? Чоң казатка ким бирикпейт десем, кыргыз эмес бирикпейт дейт. Бир эле жолу 1000 жыл мурун чоң казат деп бир биздин тарыхыбызда бар дейт. Манас баарын чогултуп туруп Кытайды жеңип койгон дейт, Бейжиңди алып койгон дейт. Эми биз коррупционерлерди алып кое албайбызбы? Бейжиңди кереги жок, алып сурабай эле эч ким ал деп. Коррупционерлерди алып кое албайбызбы? Баарыбыз эле Темирсариев, анан Куулов деп чуркап жүргөндөргө толтура экен. Айланайын, Куулов деп чуркап жүргөндөргө экен. Ай, прекратите. Бир бай көрүп калсаңар эле кырсаңар жылат. Ушу үнтөтүп эле ушу дагы бирдеме берип коебу деп. Бай бербейт, Кудай берет. Кудай берет. Кудайдан сурагыла. Мен Абдулла деген шейх бир агам бар эле. Аябай бир тупикке келип калдым. Жизньде дедим. Абдулла шейх, эмне кылайын десем, 70 000 жолу ла илаха иллаллах деп айтып турган дуа кылды дейт. Ошол эмеден чыгып кетесиң дейт. Тупиктен чыгарып салат Алла дейт. Эмне деген тупик болбосун дейт. Барыңар Кудай дегилечи. Манасты да Кудай жараткан. Манас бабабыздай эмнеге боло албайбыз? Калп эле тилиңер деле Манаспыкы. Мисалы азыр Максат Маматканов азыр ушул 40 чорону вот бүт баарын 40 урууну баарын азыр түшүндүрүп берейин дейт. Азыр эмеге чыгабыз, достор. Дагы чыгам. Рахмат достор. Колдошкула. Сооронбай Шариповичти бүт баары эмеге алышты. Коррупционердин бар туткунга алышты. Эчтеке кыла албай калды. Чоң казат деп туруп, керек болсо, мына секретин айтайын. Сооронбай Шариповичти манас кылабыз. Мисал айтам. 40 чорого кошулуш керек баары. Коррупцияга каршы болушубуз керек. Азыр коррупция деген Сооронбай Шариповичти жейт. Атамбаевти жеген, Глейген Атамбаевти, менмен деген Бакиевти, менмен деген Акаевти, менмен деген Разаковти жеген, менмен деген Жусуп Абдрахманов атабызды жеген. Бул Жусуп Абдрахманов деген биздин көлдөн чыккан атабыз. Ушу Кыргыз Республикасы деп юридический государство биринчи жолу кагазда, биринчи жолу печати болгон, айтак жүргөнбүз. Энесейде көрүнгөн жерде койгулап. Ай, биз начар эл болдук, начар эл болдук. Мына көп кишилер келип атат. Меле бандиттер да келип атат. Сыймык дейт. Бандиттер да келиптир даже. Эметпесек болбой калды дейт, бирикпесек болбой калды дейт. Ошол себептен достор биригелик. Чоң казатка биригел, чоң казаттын полностью эмесин айтып беребиз. Керек болсо Сооронбай Шарипович, Манас, ошо сиз болуп бериңиз. Бизге эме жок. Атамбаевди чыгарып коюңуз. Садыр Жапаровду ызылдатпай чыгарып коюңуз. Эч ким эчтеке дебейт. Чоң казаттын программасын ушундайын айтып беребиз азыр. Экономический программасы бир жылда 15 миллиард доллар нак инвестиция келип иштеп калат. Нак. 50-гө чейин деп айтабыз, эми просто айтпай атабыз. Прокуратура болуш керек, СМБ болуш керек. Бизде 54 министерство коюп алыштыр. Коалиция деген бир акмак нерсе экен, мафия экен. Бир коалицияда бир фракцияга орун жетпей калса, комитет деп ачып алат экен, служба деп ачып алат экен, министерство деп ачып алат экен, госслужба деп ачып алат экен, агентство деп эле ушинтип эле ачып эле, мунун баарын Швейцарияда 8 эле өкмөт мүчө бар экен. Айланайын, бизге эмне кереги бар? 56 министрдин. Вице бүт баары биригип 56 министр бар экен бизде. Эмне кереги бар? 5 эле министерство болсо болот бизге, 5 эле. 7 мисалы 7 өкмөт мүчө болсо болот. Муну орун талашып, Текебаев жазган конституция менен бүт кызмат талашуу экен да бул көрсө. Кызмат талашуу экен да, мунун эмеси фракция болуп эле министерство ача беришим керек. Ошол достор, давайте бири-бирибизди колдошолук. Кыргызды колдобосо эч ким кимдер душман экенин по фамилияны айтып беребиз. Ошондо сотко берсе туруп бергиле. Бүт баарын по фамилияны айтып беребиз азыр.
сотко берсе, элдер силерге ишенет, силер туруп бересиңер деп. Жок десеңер, анан жөн эле колдойм эмес, мага уже көп киши колдойм деп чалып атат. Карасам, өзүнүн личный страничкасына кирсем, бир да жолу лайк баспаптыр мага, бир да жолу комментарий жазбаптыр, бир да жолу поделиться кылбаптыр өмүрү. Анан биз сизди колдойбуз. Ошондойлор жолугал дегендер жолукпаймай. Убакыт жок силер менен, каждыйыңар менен жолугуп. Мен аэропортто иштейм дейт бирөө. Келе калбайсың, сүйлөшөлү дейт. Ай, аэропорттун президенти чыгара албайт мени. Келип кетчи деп. Шеп билин. Ошон үчүн достор, колдойлук, давайте 10 мүнөт убактыңарды алдым. Ушундай бир мен силерге бир эме жөнөтүп турайынбы? Мындай 3 күн сайын мындай айтып турайын бир нерсени. Ошондо айтып койгула. Тимур Файзиев менен кезигип алып турсуңар деп кулак менен жедиңер. Ай, Тимур Файзиев болуп алгачы. Анын вообще эмеси жок экен. Мындай ой жок экен, депутат болом